Урматтуу мына бүгүнкү иш чаранын катышуучулары. Арис уюму облус аймагында көп жылдардан бери мыкты иш алып барат. Быйылкы жылы Ак Турпак айыл аймагынын эки айылына жергиликтүү коомчулукту колдоо долбоорунун алкагында эки күрүчтү оруп жыйноочу комбайн алып келинген. Адистердин айтымында, бир комбайндын баасы 35 000 долларды түзөт. Мына бүгүнкү биздин бул жерде эл журт менен чогулуп, жаан жылдын астында сүйүнүп турабыз баарыбыз. Биздин Аристин ишке ашырып жаткан долбоорлорунун бири мына КАСА долбоорунун ичинен жергиликтүү коомчулуктарды колдоо деген багыты бар долбоор. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө мынабу Ак Турпак айыл өкмөтүнө эки күрүч оруучу комбайндар келди. Буюрса, бул элге жакшы кызмат кылат деген ишеничтебиз. 40 жыл миндиңиз, чыгың. Буга чейин аймакта күрүчтү оруп жыйноочу комбайндын жоктугунан улам бир топ көйгөйлөр жаралып келген. Эми минтип айыл элинин көйгөйү чечилип, 70 000 долларга эки комбайн алынып келинип, жергиликтүү жашоочуларга тапшырылды. Ал эми Ак Турпак айыл аймагынын башчысынын орун басары жалпы айыл элинин атынан колдоо көрсөткөндөргө ыраазычылык билдирди. Мына көрүп турасыздар, коомчулуктук колдоо долбоору тарабынан үч айыл айыл өкмөттө кирген ошол проектке, мунун Арис тарабынан аткарылып атат. Мына бүгүнкү күндө көрүп турасыздар, эки комбайн эки айылга келип отурат. Бул чалып орула турган негизги комбайн болуп эсептелинет. Булардын стоимосу 35 000 долларга келип атат, ошондо 70 000 доллар болуп атат эки айыл. Ошонун мына бүгүн азыр эми болуп отурат. Мен биздин Ак Турпак айыл өкмөтүгө жаңы жылдын астында чоң белек болду. Ушул элдерге пайдасы тиет деген ниеттебиз. Уюмуна чоң ыраазычылык билдиребиз ошондой эле. Жаңы жыл алдында айыл тургундарына жакшы жаңылык алып келген Арис уюмуна ыраазычылык.